Урматтарбы, урматтуу элдик курултайдын урматтуу делегаттары, кадырлуу меймандар, ардактуу агайын туугандар. Арадан жыл айланып, баш мыйзамыбызда белгиленген элдик курултайда кайрадан сиздер менен жолугушуп, мамлекетибизде жүзөгө ашырылып жаткан маанилүү иш-чаралар, күн тартибинде турган олуттуу маселелер тууралуу ийир отуруп, түз сүйлөшүү насибе буйургандыгына шүгүрчүлүк келтирүү менен сөзүмдү баштайын. Жалпыга маалым болгондой 2023 жылдын 24 июлунда элдик курултай жөнүндө конституциялык мыйзам кабыл алынган. Анда элдик курултайдын укуктук макамы, анын ишмердүүлүк принциптери жана делегаттарды шайлоо тартиби көрсөтүлгөн. Аталган конституциялык мыйзамды ишке ашыруу максатында үстүбүздөгү жылдын 29 августунда элдик курултайды өткөрүү жөнүндө жарлыкка кол койгон. Жарлыкта элдик курултайды өткөрүү күнү так белгиленген. Мына бүгүн элдик курултайды салтанаттуу жагдайда ачып, жумурай журтка кайрылуу жасоо милдетимди аткарганы турамын. Элдик курултай бул мамлекеттик башкарууда ачык айкындуулукту жана жоопкерчиликти камсыз кылуучу кубаттуу курал. Көз караштар менен пикирлердин ар түрдүүлүгү шартында элдик курултай улуттук маанидеги актуалдуу маселелерди талкуулоого жана реформаларды илгерилетүү боюнча биргелешкен сунуштарды иштеп чыгууга мүмкүнчүлүк берет. Элдик курултайдын диалог куралы катары натыйжалуулугу анда айтылган пикирлер менен көтөрүлгөн маселелерге бийлик канчалык олуттуу мамиле жасап жаткандыгы менен байланыштуу болот. Бүгүнкү улуттук жыйынга калк арасынан атаандаштык жол менен иргелип чыккан, коом турмушундагы көйгөйлөрдү жакындан жатык билген, аларды чечүү жолдору боюнча өздөрүнүн көз карашы бар чыныгы атуулдар, бардык администрациялык аймактар менен шаарлардын, эмгек мигранттары менен конфессиялык уюмдардын өкүлдөрү делегат болуп келишти. Учурдан пайдаланып, элдик курултайды сыйлап, өлкөмдү өнүктүрүүгө өз салымымды кошсом, ой пикирлерим менен бөлүшсөм деп ат арытып, чет өлкөлөрдөн келген мекендештериме ыраазычылык билдире кетейин. Курултайдын ролуна жана ордуна олуттуу маани берүү биздин демократиябыздын талабы. Ал ар бир жаранга мамлекеттин калыптанышына жана өнүгүшүнө катышууга мүмкүндүк берген механизм болуп саналат. Буюрса көч бара-бара түзөлөт дегендей, бул механизм жыл өткөн сайын жакшыра берет деп ойлойм. Калкыбыздын үнү угула турган жана муундан муунга өтүп келе жаткан бул маанилүү институтту колдоно баштаганыбызга мен сыймыктанам. Урматтуу кыргызстандыктар, былтыр ноябрь айында өткөн биринчи элдик курултай өлкөбүздүн тарыхында алтын тамгалар менен жазылып кала турган маанилүү кадам болду десек жаңылышпайбыз. Биз жапа тырмак аракеттенип, демократиянын жана адилеттүүлүктүн негиздерин чыңдай алдык. Кыргыз Республикасынын бардык жарандарынын бакубатчылыгын андан ары камсыз кылууга жол чаптык. Бүгүн биз улуттук тарыхыбыздын дагы бир жаңы барагын ачып, жаңы чогулган элдик курултайдын ишин баштоонун алдында турабыз. Бүгүнкү курултай жаңыланган диалогтун кезеңи. Жаңы идеяларга шыктанган элдин үнүн угуу менен жаркын келечегибизди түптөй турган маанилүү чечимдерди кабыл алуунун учуру. Ар бирибиздин алдыбызда жалпы кыргызстандыктардын кызыкчылыгын коргоо деген албан жоопкерчилик турат. Андыктан эл журттун өсүп өнүгүшүнө жана биримдигине умтулуубуз, жасаган иш аракеттерибиз эл алдындагы милдеттерибизге төп келиши керек. Бүгүнкү делегаттардын курамында жамы журтубуз сыймыктанган жарандарыбыздын бар экени мени кубандырат. Сиздер элдин үнүн угабыз, үмүт тилеги менен өтүнүчтөрүн жеткиребиз, үзүрлүү жыйынтыктарга жетишүүгө жол ачкан чечимдерди кабыл алабыз деген изги ниет менен келдиңиздер. Менин да өкмөттүн да тилегибиз ошондой. Мен элдик курултайдан мазмуундуу жана конструктивдүү иштерди күтөмүн. Ал үчүн ар бир делегаттын талкууга жигердүү катышуусу, омоктуу ойлорду көтөрүүсү маанилүү. Бүгүнкү өзгөрүлмөлүү заманда алдыдагы жылдарда кыйынчылыктар болбойт деп эч ким кепилдик бере албайт. Бирок ынтымагыбыз бекем болсо, кеңешип иш алып барсак, кандай гана тоскоолдук чыкпасын, аларды жеңип, жалпы максаттарыбызга жете алабыз деп ишенемин. Биздин негизги максатыбыз жана түпкү мүдөөбүз ар бир жарандын
öz küş darameti jana mümkünçülügüne jarasha adilettüü jana güldögön коомду өнүккөн өлкөнү курууга катышуусуна жетиштүү болуп саналат. Элдик курултайдын урматтуу катышуучулары, биринчи элдик курултайдын жыйынтыгында кабыл алынган чечимдердин аткарылышы боюнча жүргүзүлгөн иштерге бир азыраак токтоло кетейин. Элдик курултайдын резолюциясы менен 3182 пункттан турган иш-чаралардын планы иштелип чыккан. Анын ичинен 68'i сот, укук коргоо органдарына караштуу маселелер, 1548'i социалдык экономикалык маселелер, 313'ü жер менен байланыштуу маселелер, 1253'ü суу сактагыч, ишканалар сыяктуу чарбалык иштерге байланышкан ар түрдүү маселелер болчу. Бул 3182 иштин 358'i аткарылды, 2200'ü аткарылууда турат, 523'ü өз убагында аткарылган эмес. Аткарууда турган пункттар аягына чейин жеткирилет жана толугу менен ишке ашырылат. Бир катар маселелерди аткарууга убакыт талап кылынууда, ошондуктан алар боюнча тиешелүү иштер жүрүп жатат. Ал эми аткарыла элек иштер боюнча тиешелүү жетекчилер менен иш алып барылууда. Урматтуу кыргызстандыктар, өлкөдө жасалып жаткан иштер тууралуу кененирээк маалымат китепче түрүндө жарыяланып, сиздерге таратылып берилди. Ага кошумча жасап жаткан ишибиз тууралуу жогоруда тартууланган видео фильмден дагы жетиштүү маалымат алдыңыздар деп ойлоймун. Мен алардын баарын айтып убакыт коротпойюн, айрымдарына гана токтоло кетейин. Ички дүң продукциянын көлөмү 1 триллион сомго жетип, бул көрсөткүчтү жакынкы күндөрө эле басып өттүк. Бул алгылыктуу жумуштун жыйынтыгы болгон чоң жетишкендик. Казынабыздагы каражаттарыбыз Кудайга шүгүр жалаң гана өсүү темпи менен баратат. Бул көрсөткүчтөр эң алгач экономикалык саясатыбыздын туура, таза жана жыйынтыктуу жүргүзүлгөндүгүнөн улам жаралды. Тышкы карыз боюнча милдеттенмелерибиз бар. Ушул жылдар эң ири көлөмдөгү карыздарды төлөө убактысына туш келдик. 2030 жылга чейин ири суммадагы карыздарды төлөйбүз. Маселен, 2023 жылы 344 миллион доллар. Социалдык тармактарга токтоло турган болсом, социалдык контракт долбоорлорубуздун элибизге оң таасирин тийгизип жатканына күбөбүз. Ушул жылы 10 миң үй бүлөгө 100 миң сомдон көмөк бердик, эмдиги жылы 20 миң үй бүлөгө көмөк беребиз деп турабыз. Мындай кадамдарыбыз менен жакырчылыкты жоюуга багыт алдык десем жаңылышпайм. Алдыдагы бир 10 чакты жылда ушул жакырчылыкты 100% болбосо да бир 90%га жоюп калабыз деген ишеничибиз бар. Саламаттык сактоо боюнча өлкөбүздө тилекке каршы бөйрөк оорулар көп катталат. Ушундан улам тарыхыбызда алгачкы жолу бөйрөктү алмаштыруу боюнча операциялар жасала баштады. Атайын жабдууга президенттин резервтик фондунан 1 миллион доллар бөлүндү. Мындан сырткары 1 миллиард сом бөлүнүп, Кыргыз фармация мамлекеттик ишканасы түзүлдү. Анын башкы багыты калкыбызды жеткиликтүү баадагы дары-дармектер менен ортомчуларсыз камсыз кылуу. Материалдык техникалык базаларын жаңыртууга багытталган аракетибиз жемишин берип, руханий, маданий жана спорт тармагын өнүктүрүүгө каржылоону бир кыйла көбөйттүк. Маданий объектилер, китепканалар, кинотеатрлар, стадиондор оңдолду, эл аралык деңгээлдеги Барселона футбол академиясынын филиалын ачтык, даңазалуу циркибиз бар эле, анын имараты таптакыр каралбай калган экен, аны заманбап кылып жаңыртып жатабыз. Кудай буюрса жакын караларда ачып беребиз. Андан сырткары өлкө боюнча түрдүү спорт комплекстери дагы салынууда. Улуттук баалуулуктарды сактоо, иретке келтирүү жана аларды өнүктүрүү максатында Кыргыз Республикасынын жаранын руханий өнүктүрүүнүн жана калыптандыруунун узак мөөнөттүү идеологиялык стратегиясын иштеп чыгуу боюнча жумушчу топ түзүү жөнүндө тескемем чыкты. Бул документтин негизинде өлкөбүздүн алган идеологиялык багытын жакшыртуу жаатында бир нече стратегиялык актылар иштелип чыкты. Энергетика секторунда улуттуу жумуштар аткарылып жатат. Биздин чымырканган аракетибиз өндүрүштү кескин көбөйтүүгө, жаңы кестерди, шамал, күн станцияларын курууга, 30'дан ашык чакан кестерди ишке киргизүүгө багытталууда. Энергетика министрлигине 261 техника жаңы сатылып алынды. Камбарата 1 кесинин долбоорун ишке ашыруу үчүн курулуш иштерине кызуу даярдыктар көрүлүүдө. Учурда техникалык экономикалык негиздемесин актуалдаштыруу үчүн Дүйнөлүк банк тийиштүү каражатты бөлүп бергени жатат.
Transport жана жол тармагына токтолсом. 2 жылда 1386 километр жол курулуп, асфальт төшөлдү. Бул тармакка 298 даана жол куруу техникасы алынды. Дагы 2 жыл аралыгында жол техникаларынын санын 700'ге жеткизебиз. Мындан сырткары ички аэропорттарыбыз да жаңыланып жатат. Эми агроэнержай тармагына келели. Айыл чарбасына 2 жылда 43,1 миллиард сом берилип, 2,5 миңдей техника лизингке алынды. Өлкөбүздү азык-түлүктүн 5 түрү менен өзүбүз камсыздоого жетиштик. Өлкөбүздө өнөржай тармагын өнүктүрүү үчүн шарттар түзүлүүдө. 60 ири ишкана ишке кирип, 7700 жумуш оруну түзүлдү. 3 жыл ичинде фонддор жана банктар аркылуу 1282 өнөржай ишканасына каржылоо ачылды. Өзүбүздүн кыргыз индустрия компаниябыз 20 чакты долбоорду ишке ашыруу менен алып урушуп, электроника, топчу, мык, фурнитура, пластик, фарфор, принтер, ксерокс, ККМ аппараттары, кирпич, бетон, азот жер семирткичтеринин жана башкаларды чыгарган өзүбүздүн өнөржай заводторубуз пайда болду. Машина куруу жаатында Өзбекстан менен биргеликте автотранспорт каражаттарын чогултуу жана өндүрүү боюнча алтын тулпар заводун куруп жатабыз. Атайын техниканы чыгаруучу Шахман заводунун курулушу да башталганы турат. Курулуш материалдарды өндүрүүдө Теректаш, клинкер, цемент заводтору жана Асылташ керамикалык плита, керамогранит өндүрүү заводтору курулуп жатат. Тоо-кен тармагы 2020 жылы 18,2 миллиард сом киреше берсе, 2022 жылы 48,4 миллиард сом киреше берип, өзүңүздөр байкагандай, киреше 2,5 эсеге көбөйдү. Учурда чалгындоо иштерине көңүл бурулууда. Топтолгон маалыматтар совет доорунан калган экен, ошентсе да кендерибизди чалгындоону улантып, жаңы ачылыштар жасалууда. Баткен аймагын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү мамлекеттин артыкчылыктуу багыттарынын бири. Мыйзам менен Баткенге өзгөчө статус ыйгарылган. Баткендин капиталдык курулуштарына 1,4 миллиард сом, жолдоруна 1,7 миллиард сом бөлдүк. Өнүгүүгө деп жылына 500 миллион сом бөлүп жатабыз. Жалпысынан Баткенге 3,7 миллиард сомдон ашык акча каражаты кирди. 634 объектини жаңы салдык. Чек ара боюнча чейрек кылымдан бери топтолгон көйгөйлүү маселелер чечилүүдө. Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чек арасын делимитациялоо процесси аяктады. Ал эми кыргыз-тажик чек арасын тактоо иштери эки өлкөнүн дипломатиялык сүйлөшүүлөрү аркылуу улантылууда. Чек ара кызматына 2 жыл ичинде 20 миллиард сомдон ашык каражат жумшалды. Курал-жарактар, учкучсуз учактар, брондолгон унааларды сатып алдык, 40 объект жаңы салынды. Шаарларды, айылдарды материалдык техникалык жактан чыңдоо иштери да колго алынды. Бишкекке 880, Жалал-Абадка 50 автобус келди. Таласка 85 техника алынды. Нарынга 3 жылдын ичинде 125 техника берилди. Кыргызстан боюнча алганда бардык акимдер 100%, айыл өкмөттөр 90% унаалуу болду. Мунун баары ишибиздин натыйжалуулугу үчүн маанилүү экендигинде шек жок. Мамлекеттик башкаруудагы санариптештирүү иштери алгылыктуу жүрүүдө, толугу менен электрондук документ жүгүртүүгө өттүк. Көптөгөн мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөр, түрдүү справкаларды, документтерди берүү, каттоо жана башкалар санарип форматка өттү. Туризмди өнүктүрүү үчүн 2022 жылы фонд түзүлгөн. Азыркы учурда 19 долбоор ишке ашырылып жатат. Алардын ичинде Кыргызстандын атагын чыгара турган ири долбоорлор да бар. Калкты үй менен камсыздоого көңүл бурулуп, Кудай буйруса миң деген жарандарыбыз мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу үйлүү болот. Учурда күн түндөбөй турак жайлар салынууда. Эми административдик аймактык реформага да токтоло кетейин. Реформа пилоттук режимде Түб району жана Нарын облусунда жүргүзүлдү. Реформа жүргүзүлүп жаткан аймактарда жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жана мамлекеттик органдардын калкка көрсөткөн кызматтардын сапатын жогорулатуу, жайыттар, ирригациялык система, таштандыларды жана ич сууну башкаруу тармагында иш алып баруу ыкмалары кайра жаңыдан уюштурулду. Буюрса, натыйжасы жаман эмес. Пилоттук режим оң натыйжа бергенине байланыштуу
Республиканын бардык облустарында айыл аймактарды ирилештирүү тууралуу иш аракеттер башталды. Урматтуу агайын туугандар, баарыңыздарга жакшы маалым, коррупцияга каршы жигердүү күрөш жүргүзүп келе жатабыз. Коррупция бул биздин элдин гана эмес, бардык мамлекеттердин балеси. Коррупциянын айынан мамлекетибиз дээрлик 30 жылдан бери өнүкпөй, белгилүү ар бир адамдар гана байып, карапайым эл көртүрлүгү менен эле күн өткөрүп келген. Азыркы учурда коррупцияга каршы иш-чаралар катуу жүрүүдө. Миллиарддаган акчалар мамлекеттик казынага кайтарылып жатат. Бул жаатта күч органдары, анын ичинде улуттук коопсуздук комитети өзүнүн жумушун жогорку деңгээлде аткарып жатканын баса белгилеп кетейин. Атайын кызматтын иштерин жамы журтубузда колдоп, коштоп жатышат. Жерибиздин тынчтыгын, элибиздин бейпил жашоосун камсыздап, коркунуч туудурган ар бир көрүнүш менен олуттуу күрөшүүдөбүз. Анын ичинде уюшкан кылмыштуу топторго каршы элдешкис күрөш жүргүзүлүүдө. Коррупция менен күрөшүү бул бир жолку аракет эмес, бул туруктуу аракет болушу керек. Коомдун бардык деңгээлдеринде коррупцияны алдын алуу үчүн биз дайыма сак болушубуз керек. Цивилизациялуу мамлекеттердин дагы бир маанилүү көрсөткүчү уюшкан кылмыштуулуктун жоктугу. Кылмыш элементтери бар өлкөгө бир дагы инвестор инвестиция салбайт. Мындан тышкары айрым аткаминерлер тарабынан дагы деле инвесторлордун ишине тоскоолдук, паракорчулук, лоббизм байкалууда. Бул көрүнүштөрдүн баарын өлкөнүн имиджине зыян келтирет. Ошого байланыштуу коррупцияга каршы аёосуз күрөш уланат жана мындан ары дагы күчөтүлөт. Урматтуу кыргызстандыктар, өзүңүздөргө белгилүү болгондой өлкөбүздө укук коргоо жана соттор арасындагы коррупцияны жоюу боюнча дагы күрөш жүрүүдө. Буга чейин жүргүзүлүп келген реформалар жетишерлик натыйжа бере элек. Айрым мыйзамсыз аракеттерди тымызын жасаган кызмат адамдарын жоопко тартуу кыйынчылыктарды жаратууда. Бирок коррупцияга каршы күрөш биздин приоритеттүү багытыбыз болгондуктан ал тынымсыз улантылат. Өткөн айда эле менин тескемем менен 2025-2030 жылдарга карата Кыргыз Республикасында коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча мамлекеттик стратегияны иштеп чыгуу боюнча жумушчу топ түзүлдү. Анын курамына мамлекеттик органдардын бизнес чөйрөсүнүн өкүлдөрү, көз карандысыз эксперттер киргизилип, жумушчу топко коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча натыйжалуу иш-чараларды жүзөгө ашыруу боюнча план иштеп чыгуу тапшырмасы берилди. Сот жана прокуратура органдары сот адилеттүүлүгүнүн жана мыйзамдуулуктун кепили болгондуктан өлкөдө сот адилеттүүлүгү жогорку деңгээлде жүргүзүлүүсү жана мыйзамдуулуктун сакталышы үчүн кызмат кылышы керек. Акыйкат издеп кайрылган ар бир жаран мыйзамдуу талаптары ишенимдүү корголоруна терең ишениши керек. Урматтуу мекендештер, эми келечек иштерибиз тууралуу жалпы кыргызстандыктарга кайрылуу жасап кетейин. Ааламдашуу доорунда башка өлкөлөрдө эле Кыргыз Республикасы дагы бүгүнкү күндө дүйнөдө болуп жаткан атаандаштыктын күчөшү, маалыматтык согуштун курчушу, экономика көйгөйлөрү, климаттын өзгөрүшү, жасалма интеллект, руханий, адеп ахлактык жардылык менен тыгыз байланышкан жаңы жагдайларга туш болууда. Ооба, бир жагынан алып караганда өзгөрүү доорунда жаңы мүмкүнчүлүктөр жаралат. Бирок бүгүнкү дүйнөдөгү өзгөрүүлөр шартында жогоруда айтылган жараяндарга ыңгайлашып, жаңы көчкө чыйыр салып кетүү биздин башкы милдетибиз. Ар бир экономикалык өнүгүүнүн артында руханий жана маданий өзөк жатат. Бизге Айкөл Манастын кемеңгер Жусуп Баласагындын, даанышман Махмут Кашкари Барскандын урпактарына ондогон кылымдарды артка таштаган ата бабаларыбыздын каада салты менен нарк насилин сактап, аларды өнүгүүнүн өзөгүнө айландырууга мезгил келип жетти деп эсептеймин. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндөгү айрыкча өнүккөн өлкөлөрдүн баары өзөгүн изилдеп, руханий баалуулуктарын иликтей баштаганын баамдоого болот. Себеби нарк насил, каада салт кийинки муундун акылын акыл, эсине эс, сөзүнө сөз кошуп көзүнө көз болот. Каада салт көкүрөк көөдөнүн тазалаган коомдун тамыры жана келечеги кең экени барган сайын
айқын болып барады. Дүйнө элдеринин мындай аракеттеринин катарында биздин коомчулукта дагы өзүнө эреже тартип катары кабыл алып жашап келген ата-бабаларыбыздын нарк насилин жайылтуу, бойго сиңирүүгө болгон умтулуусу, каалоосу күч алды. Биз учурда түрдүү маданий этностук, диний көз караштарды карманган жарандардын жамааттарына карабастан, өлкөнүн эгемендүүлүгүн жана бакыбаттуулугун бекемдөөгө умтулган кыргыз жаранын жана ошол жарандардын биримдигинен турган коомду калыптандырууга багыт алдык. Эл шайлаган президент катары мамлекеттик башкаруунун бардык деңгээлдеринде эл биримдигин бекемдөөгө, этностор аралык мамилелерди жана ынтымакты чыңдоого, диндер аралык толеранттуулукту жогорулатууга, экстремизмге бөгөт коюуга багытталган жалпы улуттук комплекстүү системаны түзүү үчүн бардык зарыл чараларды көрүү милдетин коюп келе жатам. Бул тапшырманы бүгүн да айталаймын. Эгерде кайсы бир мамлекеттик кызматкер же кимдир бирөө элибиздин ынтымагына доо кетирсе, улуттар ортосундагы достукту бузса, өзүнүн даражасына, ээлеген кызматына карабай, мамлекетибиздин алдында мыйзам чегинде катуу жоопко тартылат. Мен эч кимге Кыргызстандын элинин ынтымагына доо кетирүүгө жол бербеймин. Эми өлкөбүздүн тамыры, өзөгү, тарыхы жана келечеги болгон мамлекеттик тил маселесине токтолсок. Учурда биздин тилибиз да кайра жаралуу доорун башынан өткөрүп жаткан кези. Үстүбүздөгү жылдын 17 июлунда Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тили жөнүндө конституциялык мыйзамга кол койдум. Натыйжалуу, иштиктүү талкуулардан өткөн мыйзам коомчулук тарабынан жылуу кабыл алынды. Өз тилибизди сактап калуу жана аны өркүндөтүү атуулдук да, мекенчилдик дагы парызыбыз. Нарктуулугубуздун башаты да эңириде эне тилибизге барып такалары таларсыз. Ошондуктан эне тилибизди көзүбүздүн карегиндей сактап, ар бир жаңы төрөлгөн уул кызыбыздын тили эне тилинде чыгып, улуу дөөлөттөрдү эне тилинде жаратып, улутубуздун түндүгүн көтөргөн намыстуу, нарктуу атуулдардан болуусуна кам көрүшүбүз абзел. Бүгүнкү улуу жыйында, элдик курултайда мына ушул улуу баалуулуктарды кантип калыбына келтиребиз, кантип өнүктүрөбүз деген маселелерге көңүл буруп, ой калчоого чакырар элем. Кудай буюрса, келе жаткан жылы элибиздин туруктуу, аймактык, экономикалык жана маданий жактан жалпы биригүүсүн өбөлгө түзгөн, социалдык экономикалык кайра түзүү жана элди бириктирүү, бир улутка бириктирүү, бирдиктүү бириктирүү процесстерин тездеткен Кара Кыргыз автоном облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдык мааракесин мамлекеттик деңгээлде белгилегени турабыз. Бул багытта мен атайын жарлыгымда чыккандыгын билесиздер. Эми сөзүмдү коомубуздагы аялдар жана балдар темасына бурайын. Тилекке каршы аялдарга жана балдарга карата зомбулук дүйнөдөгү көптөгөн коомдор туш болгон көйгөй болуп баратат. Бизде Кыргызстанда да ушундай терс көрүнүштөр бар тилекке каршы. Бул чектен чыккан көрүнүш, кабыл алыңгыз жагдай деп эсептеймин. Ар бир адамдын кадыр баркы мыйзам же мамлекет тарабынан эле эмес, бардык башка жарандар тарабынан да корголушу кажет. Эзелтеден эле энени, аял затын урматтоо кыргыз элинин өзгөчөлүгү, маданий жана социалдык нормаларынын маанилүү бөлүгү болуп келген, мындан ары дагы болуп калышы керек. Адилет коомду куруу ар бирибиздин максатыбыз болушу зарыл. Коомдо оройлукка орун болбошу керек, айрыкча эже карындаштарыбызды коргоонун, урматтоонун, ар бир наристеге кам көрүүнүн, улуу муунга өзгөчө көңүл буруу зарылдыгын баса белгилеп кетейин. Өлкөбүздө агрессияга жана ырайымсыздыкка эч кандай актоо жок жана болушу да мүмкүн эмес. Аларды жектөө гана болот. Урматтуу замандаштар, бүгүнкү күндөгүдөй өткөл учурда инновацияларды киргизүү менен калктын жашоо турмуш шартын жогорулатуу максатында коомдун муктаждыктарына жооп берүү зарыл. Элдин жашоо турмушун жакшыртууда азык түлүк коопсуздугун камсыз кылуу маселеси турат. Биринчи кезекте бул багыттагы саясат азык түлүк булактарын диверсификациялоого жана социалдык маанилүү товарлардын ички өндүрүшүн көбөйтүүгө багытталат.
Өлкөнүн азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу боюнча атайын изилдөө институту түзүлөт. Ал учурдагы азык-түлүктүн абалын, өндүрүштү, керектөөнү, резервтерди, тамак аш азыктарынын жеткиликтүүлүгүн изилдеп, талдоо менен алектенип, тиешелүү сунуштар менен божомолдорду иштеп чыгышат. Суу саясаты тууралуу сөз болгондо биз Кыргызстан мөңгүлөрдүн, тоо дарыялардын жана көлдөрдүн аркасында эбегейсиз суу ресурстарына ээ деп айтып келебиз. Өлкөбүз трансчегаралык суу системасынын бир бөлүгү. Суу саясатында ички муктаждыктарга гана эмес, эл аралык контексттен да кароого туура келет. Биздин алдыбызда сууну учурдагы керектөөлөрүбүзгө гана пайдалануу эмес, келечек муундар үчүн дагы сактоо милдети турат. Өлкөнүн жаңы суу саясаты суу ресурстарын туруктуу башкарууга, суу экосистемаларын сактоого жана коргоого, ошондой эле заманбап суу үнөмдөөчү технологияларды киргизүүгө багытталат. Бүткүл өлкө боюнча суу сактагычтарды курууну мерчемдеп жатабыз. Бул максатта ирригациялык тармактын инфратүзүмүн модернизациялоо боюнча иштер улантылат. Мына ошондуктан суу ресурстары боюнча саясатты жүргүзгөн мамлекеттик органдын статусу жогорулатылат. Жаңы соода жолдору боюнча Кыргызстан уникалдуу соода магистралынын Улуу Жибек жолунун каттамында жана Европа менен Азиянын ортосунда жайгашканбыз. Соода жолдорунда ыңгайлуу географиялык жерди ээлөө менен биздин өлкө чыгыш менен батыштын ортосунда көпүрө боло алат. Бул максатта кургактагы жана деңиздеги эл аралык каттамдын жаңы мультимодалдык багыты түштүк транспорттук коридору иштелип чыгууда. Мындан сырткары Кыргызстан менен Кытайдын ортосундагы аба каттамдарын чыңдай турган Ош жана Кашкар аэропортторун байланыштыра турган түштүк аба коридорун ачуу боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Кудай буйурса, жакында Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушу башталат. Темир жолдор аркылуу Кытайдан Кыргызстан, Өзбекстан аркылуу Афганистанга транзиттик жүк ташыган контейнерлерди ташуунун пилоттук долбоору улантылат. Ошондой эле Иран, Түркмөнстан, Өзбекстан, Кыргызстан пилоттук контейнердик поезддин ишке киргизүү маселеси каралууда. Жогоруда белгиленген демилгелер жана ишке ашырылып жаткан долбоорлор Кыргызстандын тышкы дүйнө менен транспорттук логистикалык коммуникациянын жаңы деңгээлине чыгышына мүмкүндүк берет деп ишенемин. Экономикалык өсүштү тездетүү, ишти жаңы реалдуулукка жүргүзүү үчүн коюлган милдеттерге келе турган болсок, биз 2021 жылы Кыргыз Республикасынын 2026 жылга чейин өнүктүрүүнүн улуттук программасын кабыл алганбыз. Акыркы 2 жылда аталган улуттук программа өзүнүн натыйжалуулугун көрсөтө баштады. Бүгүнкү күндө биздин алдыбызда кошумча өсүү темптерин аныктоо милдети турат. Экономикалык жаңы саясаттын алкагында капитал рыногун реформалоого, жигердүү экспорттук саясат жана аймактардын мультимодалдык соода логистикалык хабын түзүүгө жана каржы экономикалык сабаттуулукту арттырууга кошумча басым жасалат. Дүйнөлүк фондулук рынокту өнүктүрүү, онлайн соода, инвестициялык маркетплейстер сыяктуу санариптик технологияларды киргизүү менен кеңири коштолот. Бул анын катышуучуларынын иши үчүн ишенимди, ыкчамдыкты жана ыңгайлуулукту жогорулатууга мүмкүндүк берет. Ошондуктан бизде да фондулук рынокту жана анын санарип инфратүзүмүн өнүктүрүү боюнча иштер тез арада жүргүзүлүшү зарыл. Бир жагынан чарба жүргүзүүчү субъектлердин фондолук рынокко чыгышы, каржылоо булактарын диверсификациялоого жана узак мөөнөткө инвестициялык ресурстарды тартууга, ошондой эле компаниянын учурдагы рыноктук наркын баалоого мүмкүндүк берет. Экинчи жагынан фондулук рынокто жарандар үчүн жеткиликтүү финансылык инструменттер кирешенин кошумча булактарын жана калктын аманаттарынын негизин түзөт. Келечекте гестер, өнөр жай объекттери сыяктуу улуттук долбоорлорду жана өнүктүрүү долбоорлорун каржылоо үчүн фондулук рынок аркылуу инвестицияларды тартуу мүмкүнчүлүгүн түзүү зарыл. Жарандар жана тышкы инвесторлор ири объектлердин курулушуна инвестиция салууга мүмкүнчүлүк алышат. Ири инвестициялардын тартылышы үчүн эң биринчи кезекте адилеттүү соттордун болушу кажет. Ушуга байланыштуу англис укугун киргизүү жагындагы карап жатабыз. Эгерде биз инвестициялардын эл аралык рыногуна чыгууну кааласак, бул өтө зарыл кадам. Мына ушул жерден курултайдын делегаттарынын маанилүү ролун белгилеп кетейин.
Анткени сиздер элдин таламын талашы үчүн тандалып, курултайга өкүл болуп келгенсиздер. Мына ошондуктан сиздер болгон чындыкты элге жеткиресиздер. Биз барбыз. Биз барбыз инвесторлорго болгон мамилени өзгөртүшүбүз зарыл. Аларды өлкөнү каптап кетүүгө же жерибизди тартып алууга аракет кылган душман катары көрбөшүбүз керек. Ар бир инвестордун максаты киреше алуу. Ар бир инвестор өз ишин аткаруу менен катар коом үчүн жалпы пайдалуу натыйжаны дагы берет. Ар бирибиз инвесторлорго колдон келишинче колдоо жана көмөк көрсөтүүбүз зарыл. Эгерде ишканалар курулса, жергиликтүү халк үчүн жумуш орундары түзүлүп, элдин жашоо турмушунун жакшырышына өбөлгө болот. Акыркы окуялардын негизинде Кыргыз Республикасынын бардык жарандар үчүн салык төлөөнүн маанилүүлүгүн дагы бир жолу белгилеп кетким келет. Көмүскө экономиканын анча-мынча бөлүгүн ачыктоонун аркасында биз пенсияларды, жөлөк пулдарды, эмгек акыларды масштабтуу жогорулатууга, болуп көрбөгөндөй сандагы социалдык объектилерди курууга жана жүздөгөн километр жаңы жолдорду салууга жетиштик. Салыксыз биздин бейпилдигибизди камсыздаган күчтүү армия болбойт. Жарандардын социалдык бакубаттуулугу жогорулабайт, сапаттуу медицина жана татыктуу билим да болбойт. Ошондуктан салыктарды милдеттенме жана мажбурлоо катары эмес, өлкөнүн өнүгүшүнө болгон маанилүү салым катары карашыбыз керек. Башка сөз менен айтканда салык эмес, салым катары кабыл алышыбыз керек. Экономиканын башка бир локомотиви ата мекендик продукцияны экспорттоо болуп саналат. Жакында биз сооданын негизги драйвери болуп турган экспортту илгерилетүү борборун түздүк. Бул борбор ата мекендик товарларды экспорттоонун бардык этаптарын толук коштоо үчүн бардык зарыл болгон мамлекеттик органдар жана биздин чет өлкөлөрдөгү мекемелерибиз менен иштешет. Ошондой эле электрондук коммерцияны андан ары өнүктүрүүгө жана электрондук маркетплейстерди түзүүгө өзгөчө көңүл бурулат. Дүйнөлүк товар өндүрүүчү державанын жанында болгондуктан биз географиялык жайгашуубуздун бардык артыкчылыктарын жакшылап колдон келишинче колдонуп калышыбыз керек. Биз экспортту өнүктүрүү максатында регионалдык соода логистикалык борборлорду түзүү үчүн бардык күч аракетибизди жумшашыбыз зарыл. Жакын арада буюрса Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбоорун ишке ашырууга киришебиз. Анын техникалык экономикалык негиздемеси аягына чыкты. Бул биздин өлкөнүн тарыхындагы экономиканын бардык секторлоруна өз таасирин тийгизген маанилүү окуя болуп калат. Муну менен катар эле бардык облустарды жана шаарларды түндүгүбүз менен түштүгүбүздү байланыштыруу үчүн темир жолдорду жана автомобиль жолдорун курууну улантып жатабыз. Анткени логистика көп сандагы экономикалык операциялардын жана бүтүмдөрдүн жогорку динамика менен кыймылын сактоого мүмкүндүк берет. Дүйнөдө финансылык технологиялар укмуштуудай ылдамдык менен өнүгүп жатат. Ошондуктан банктык кызмат көрсөтүүлөрдүн санарип инфратүзүмүн өнүктүрүүнү, инновациялык банктык операцияларды жана санариптик төлөм технологияларын киргизүүнү тездетүү зарыл. Банк рыногун жөнгө салуучу катары улуттук банк төлөм чөйрөсүндө жаңы технологияларды өнүктүрүүгө жана кабыл алууга көмөк көрсөтүүчү стандарттарды, ченемдерди активдүү ишке киргизүүнү, ошондой эле санариптик сомду тестирлөөнү жана аны жүгүртүүгө киргизүүнү ыкчамдатуусу керек. Баш мыйзамда Кыргызстан социалдык мамлекет деп белгиленген. Ошондуктан бүгүнкү күндө бюджетибиздин олуттуу бөлүгү социалдык чөйрөнү жакшыртууга жумшалып жатат. Кыргызстандын социалдык саясаты адамдын эркин өнүгүүсүнө жана татыктуу жашоосуна шарт түзүүгө өбөлгө болуусу абзел. Жарандардын татыктуу иштеп, татыктуу маяна алуусуна шарттарды түзүү, дөөлөттүү карылыкка жетишүү үчүн жумуш орундары менен камсыз кылуу, элди пенсия менен камсыздоонун саясатын андан ары реформалоо мамлекеттин маанилүү милдеттеринин бири. Ар бирибизде социалдык бюджетке кошуп жаткан салым бул келечекке болгон кепилдик деген түшүнүк болушу керек. Калктын саламаттыгын сактоо жана жакшыртуу социалдык турмуштун эң маанилүү багыты. Биз элибиздин саламаттыгына өзгөчө маани беребиз. Элди баштапкы медициналык санитардык жардам менен акысыз камсыз кылуу жана медициналык тез жардам принциби боюнча иштөө сапаттуу деңгээлге уланышы зарыл.
Bundan sırtkarı, her bir adam din soğuluğu için ceke özünün cevapkerçiliğinin küçültüsü gerektiğin anlap bilişi kacet. Cakın karalıkta salamatlık sakta uyumdarının himaratların kuruğa, canı rekonstrukciyalığı basımca salat, canı zamanbap oğru kanallar kurulup, zamanbap cabdular menen cabdılat. Ülkümüzde medicinalık ilimdin önüğüşü, el aralık ilimi komşuluk menen integrasyalanuğu şartına ötüşü gerek. Gelecekte Kırgız Respublikası'nda jarandardı milletti medicinalık kamsızdandıru sisteması menen kamtuğunun algılıklığı dengeline jetişebiz. Kırgızstan adam resurslarının zor potansiyalına ye. Bu potansiyalı elimizdin jana ekonomikabızdın bakuatçılığına paydalanuu zarıl. Orto mönöttüü gelecekte biz el aralık dengeldegi yuristlerden baştap injiner dolboorlochularga çeyin ar kanday bagıttagı adistlerdi östürüp çıkarabız. Natijada emgek migrasiyasında jürgön bardık mekendeşterimiz suroo talapka ee bolup öz mekeninde jogorku mayaналуу жумуş табалган шарттарга жеткизебиз. Биздин коомубуз жана өлкөбүз үчүн илимдин орду абдан жогору. Себеби илим инновациянын, экономиканын, экономикалык өсүштүн, социалдык прогресстин кыймылдаткычы. Кандай гана иштер болбосун, баары илимий изилдөөлөргө негизделип таянылышы керек. Бул багытта илимий изилдөө институттарынын ишин күчөтөбүз. Алардын ишмердиги натыйжалары бардык тармактарда фундаменталдык реформаларды жүргүзүүгө өбөлгө болот. Ал эми билим берүү болсо, бул жөн эле артыкчылык же укук эмес, бул бүгүнкү күндөгү эң маанилүү зарылчылык. Жакшы жашоого, жаркын келечекке болгон жолдомо. Биз өлкөбүздүн ар бир жаранынын социалдык же экономикалык абалына карабастан, сапаттуу билим алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуш үчүн колдон келген бардык иш-аракеттерибизди жасашыбыз керек. Kurultay'dan hürmattuu delegatları, kadırlı meymandar, bizdin tışkı sayasatımız tınıştıklı jaktuu, köp vektordu kızmattaşuu jana el aralık hukuktu hürmattuu prinsiplerine negizdelgen. Mundan ulam, Borbor Aziyadagı jakınkı koşnalarıbız menen baylanıştı çıngdoogu özgöçö maani berebiz. Ölköbüz Birikken Uluttar Uyumu, Евразиялык Экономикалык Биримдик Шанхай Кызматташтык Уюму, Жамааттык Кызматташтык Коопсуздук Уюму, көз карандысыз мамлекеттер шериктештиги жана башка эл аралык уюмдардын ишмердигине жигердүү катышууну мындан ары дагы улантабыз. Биз климаттын өзгөрүшү, терроризмге каршы туруу, массалык кыргын салуучу куралдарды жайылтпоо жана башка аймактык, глобалдык көйгөйлөрдү чечүүдө көп тараптуу форматтарды маанилүү деп эсептейбиз. Ошондой эле глобалдык негизги оюнчулар менен мамилени өнүктүрүүгө умтулабыз. Буга Кытай жана Россия менен диалогду тереңдетүү, ошондой эле Европа Бирлиги, Америка Кошмо Штаттары жана башка өлкөлөр менен мамилелерди андан ары өнүктүрүү керек. Германия, Бириккен Араб Эмираттары, Япония жана Корея сыяктуу дүйнөнүн алдыңкы өлкөлөрү менен кызматташуу күч алууда. Бул туура түзүлгөн, мындан ары да өркүндөтүлө турган эл аралык саясаттын далили. Дүйнөнүн бир бөлүгү катары биздин бардык өнүгүү пландарыбыз эл аралык геосаясий кырдаалга багытталуу менен түзүлүшү керектигин баса белгилейм. Бириккен Улуттар Уюмунун жакында жарыяланган туруктуу өнүктүрүү боюнча баяндамасына ылайык, Кыргыз Республикасы Бириккен Улуттар Уюмуна мүчө болгон 166 мамлекеттин ичинен 45-чи орунду ээлеп, туруктуу өнүгүү максаттарын ишке ашырууда олуттуу прогресске жетишкенин кубануу менен белгилейм. Мына ошондуктан 2030 жылга чейин эң мыкты 30 өлкөнүн катарына кирүүнү максат кылып жатабыз. Туруктуу өнүгүү максаттарын ишке ашыруу боюнча негизги багыттарга сиздердин көңүлүңүздөрдү бургум келет. Биринчиден, Кыргыз Республикасы билим берүү системасына баарына бирдей жеткиликтүү камсыз кылуу, анын сапатын жогорулатуу жана каржылоо жолу менен комплекстүү трансформациялоого умтулат. Экинчиден, Кыргыз Республикасы жашыл экономиканын принциптери менен моделдерин киргизүү жолу менен туруктуу өнүгүүгө жетишет деп ишеничтүү айта алам. Урматтуу курултай өкүлдөрү, урматтуу мекендештер, өлкөнү өнүктүрүү үчүн болгон күч аракетибизди жумшап, коркунучтарга карабай,
ömrübüzdü tovokelge salıp korrupsiya jana uyuşkan kılmıştuu toptor menen jalpı eldin мамлекетибиздин келечеги үчүн күрөшүп келебиз. Мына ушундай шартта элибиз бийликти жапа тырмак колдоп турса деген тилек. Ушуну менен конституцияда белгиленгендей жасалып жаткан иштер боюнча маалыматымды жана жылдык кайрылуумду жыйынтыктайын. Урматтуу элдик курултайдын делегаттары, бүгүнкү экинчи элдик курултайдагы былтыркы биринчи элдик курултай сыяктуу эле эки күнгө уланат. Мен эки күн бою толугу менен сиздер менен болом. Сөз сүйлөгөндөрдүн суроо талаптарын компьютериме жазып алып, эртең курултайдын аягында 1 саат убакыт берсеңиздер, баарыңыздарга жооп бергенге аракет кылам. Бизде сөз эркиндиги менен адам укугу бар, мындан ары дагы сакталат. Ким кандай орчундуу маселе көтөргүсү келсе же ачык сөз айткысы келсе, ачык айтыңыздар. Бир гана сураныч, такталбаган жалган маалыматтарды айтып, кимдир бирөөлөрдүн абройуна шек келтирип, каралап, шектегенден алыс болсоңуздар. Анда эмесе элдик курултайдын ишине ийгилик каалаймын, көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. Thank you.